Ассалам алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга салам. Кроссовкилер келди Москвага бүгүн. Азыркы тапта көрүп турганыңыздар. Бул жерде под заказ дагы көп кроссовкалар, бут кийимдер бүт накта кайыштан, туугандар. Гарантия кайыш, эч кандай дермантин же болбосо материал кошулган жери жок. Бутуңуздарга кам көрүп кийсеңиздер болот. Заказ кылсаңыздар, под заказ тигип беребиз. Бул жерде азыр бир катар көрсөтүп өтөйүн. Кимиси канча, кандай фасондордо тигилген. Жаккан болсо, лайк басып, видеону бөлүшүп, заказ кылсаңыздар болот. Кроссовкаларды Кыргызстандан тигип келебиз. Бул жака Кыргызстан боюнча буйрутма берип алдырсаңыздар болот. Азыркы тапта эки үч фасон бар окшойт бул жерде. Көбүнчөсү Nike фирмасынын эмесин, оригиналын сатып алганбыз. Сатып алып, ошол эме боюнча тигип жатабыз. Подошвалардан айырмалары болушу мүмкүн. Жаш өспүрүм балдар дагы мындай эмеде жактырса, алып кийсе болот. Бунун айырмачылыктары: азыр могу кожа, эки кабат кожа болгондон, бунун ичинде микро, в общем, бир нерсе дегени бар. Влаганы дагы өткөрбөшү мүмкүн, тест болуп жатат. Анан кожаны дагы өзүн кармайт, дышать этет, башка болот, бутуңуздар эч качан жыттанбайт. 39, 40, 41, 42, 43 размерлер бар. Так, подошвасы көпчүлүгү азыр ушундай жактырып, ушундай заказ кылышкан. Анан дагы бир өзгөчөлүктөр: мына подошваны өзүбүз даярдайбыз, буну өзүбүз. Кээ бирлерге ушул фасон жагат экен. Асты мына микро пор дегенби, ушундай, адашсам, кечирим сурайм. Бул суукту өткөрбөш үчүн. Азыр көпчүлүгү ушундан заказ кылып жатат. Фасон дагы жаккан болсо, ушундай дагы заказ кылсаңыздар болот. Анан могул дагы под заказ келди, боо коюлбай, классикага дагы, кроссовкага дагы, суукка дагы. Бунун ичи натуральный мех. Чынын айтканда, мех мына сыртыдан кымбатка түшүп жататчы бул. Бунун баасын айта турган болсок, бул 4,5 миңге түшөт экен, 4,5 миң. Под заказ келди. Мынау сапожка дагы, бул көбүнчө органда иштеген эмелер заказ кылып, ушундайды жактырып кийишет экен. Офицерский деп коюшат экен. Мобул тумшуктарынан байкап жатсаңыздар керек. Бул азырынча 6000 рубль. Ичини көрсөтүп өтөлү. Мех натуральный, бүт кожадан. Жактырган болсо, номерлерди калтырабыз, адрести калтырабыз, байланышып, келип алып кетсеңиздер болот. Дагы бир кроссовка, подошвасы ошонун эле, мына Найктан, бирок атайын өзү могул фирмадан кийет экен бир тууганыбыз, ушунан заказ кылды 5000ге. Фасону дагы жакшы, жакшы чыкты, ээсиге дагы жагат болуш керек. Азыр чалып байланышсак, Кыргызстандан жакында келемин деди. Кандай чыгыптыр ошол, туугандар. Жаккан болсо, каалаган фасондо улакка дагы өтүктөрдү тиксек болот. Өтүктүн ичинен дагы масы, галош, любой эмени тиге беребиз, только кайыштан, кирзовый өтүктөн баштап или воину деп коебу, ушундай. Биздин каналга катталып, лайктан басып, комментарийден шыкылдатып, жакшы комментарийден жазып туруңуздар, урматтуу көрөрмандар. Мына сиздер менен Чыңгыз Шер ютуб каналы.